Dear children, урматтуу балдар, урматтуу ата-энелер жана Кыргызстандын жарандары. Бул жылы биз балдарды коргоонун эл аралык күнүн өзгөчө жана буга чейин болуп көрбөгөндө жагдайларда белгилеп жатабыз. Сөз башында карантин шарттарында талыкпай иштеген, балдарга жана алардын үй-бүлөлөрүнө жардам берип келген, баардык жарандардын коопсуздугун капсыз кылган адамдарга ыраазычылыгымды билдиргим келет. Бул медицина кызматкерлери, мугалимдер, социалдык педагогтор, социалдык кызматкерлер жана дагы көптөгөн адамдар. Силердин баарыңарга чоң рахмат. Кыргыз Республикасынын президенти, урматтуу Сооронбай Жээнбеков мырза, 2020 жылды аймактарды өнүктүрүү, өлкөнү санариптештирүү жана балдардын коргоо жылы деп жарыялаган. COVID-19 байланыштуу жарыяланган пандемия маалында балдарыбыздын бакубат турмушу баарыбыз үчүн негизги артыкчылыктуу багыт бойдон кала бергени маанилүү деп эсептейм. Эгерде баарыбыз негизги сактык чараларын сактасак, буга жетүүгө болот. Бул үчүн колубузду тез-тез жууп, адамдардын ортосундагы аралыкты сактап, дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун көрсөтмөлөрүнө негизделип, Кыргыз Республикасынын өкмөтү берген сунуштарга ылайык коомдун саламаттыгын коргоонун алдын алуучу чараларын сактоого тийишпиз. Балдардын өнүгүүсү жана бакубат турмушу үчүн пандемияга карап астан алар өздөрүн баардык жерде жана дайыма корголгонун сезип турушу үчүн ЮНИСЕФ Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө жана жарандык коомго мындан ары да колдоосун уланта бермекчи. Бүгүн биз балдарды коргоонун эл аралык күнүн белгилеп, балдардын саммитин өткөрүп жатабыз. Бул саммит балдардын жана өспүрүмдөрдүн үнүн угуп, алардын көз карашын жана эмнелерди күтүп жатканын билүү үчүн жакшылык мүмкүнчүлүктөрдү берет. Ар бир бала үчүн жагымдуу болгон өлкөнү балдар кандай элестетээрин, аны кантип баамдап жатканын жакшылап түшүнүп алуу үчүн баарыңарды бул балдардын үнүн кунт коюп угуп чыгууга чакырам. Обочолонуу мезгили ата-энелерге жана камкорчу адамдарга балдары менен мурдагыдан да жакын болуп, байланышты бекемдөө үчүн шарт түздү. Бирок ошол эле кезде мындай кырдаал көңүлдү чөктүргөн айрым бир учурларда зомбулук колдонулган жагдайлар үчүн да шарт түздү. COVID-19 вирусу өлкөгө келгенге чейин эле 4 баланын ичинен ар бир үчүнчүсү үйдө зомбулуктун кайсы бир түрүнө кабылаарын, бул болсо анын өнүгүүсүнө орду толгу зыян алып келээрин билчү эле. Буга байланыштуу 2019 жылы ЮНИСЕФ Кыргыз Республикасынын президентинин эгидеси алдында Тумар улуттук өнүктүгүн өткөрүүгө колдоо көрсөткөн. Бул өнөктүк балдарга карата зордук зомбулуктун баардык түрлөрүн жок кылууга багытталган. Натыйжада 10 000 ашык адам петицияга кол коюп, муну менен баланы уруп, согуп тарбиялоого тыюу салууну колдоп беришкен. Балдар жана өспүрүмдөр Кыргызстан зомбулуктан эркин өлкө болсун деп кыялданышат. Келгиле, алардын үнүн угалы. Балдар бул кыялды орундатууга бизге жардам берүүгө даяр турушат. Зомбулуктан өзгөчө көп азар чеккендер, кыздар жана аярлуу топко кирген балдар. Кыргыз Республикасынын өкмөтү менен бирге Европа биримдиги каржылаган Spotlight демилгесинин алкагында биз гендердик зомбулукту болтурбоонун үстүнөн иш алып баруудабыз. Муну менен биз эч бир кыз зомбулуктун курмандыгы болбогондой эрте никеге туруу практикасын жок кылуу максатын көздөп жатабыз. Балдар саммиттин жүрүшүндө балдар жана өспүрүмдөр өз жамааттарында мындай практиканы токтотуу тууралуу пикирлери менен бөлүшөт деп ишенем. Балдарды жана өспүрүмдөрдү угуп жатып, алар кабыл алынып жаткан чечимдерге таасирин тийгизе аларын мойнубузга алабыз. Балдар жана өспүрүмдөр өлкөбүздүн келечегибиз учуруу экендигин унутпайлы. Баарыңыздарды майрамыңыздар менен куттуктайм.